Биримдиктин алкагында товарлардын эркин кыймылын камсыздоо үчүн санарип чечимдерди ишке киргизүү, агроөнөржай комплексин өнүктүрүү жана соода экономикалык кызматташтыкты бекемдөө. Ушул жана башка 20-дан ашуун маселе Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги Арменияда өткөрүлгөн жыйынында талкууланды. Аталган иш-чара Армениянын премьер-министри Никол Пашиняндын кесиптештерин жылуу тосуп алуусу менен башталды. Кеңешмеге ЕЭПке караштуу байкоочу өлкөлөр Өзбекстан менен Кубанын өкмөт башчылары аралыктан катышты. Коронавирус пандемиясы ЕЭП мамлекеттерин сынады. Киргизилген чектөөлөрдөн улам өз ара соода солгундаган. Быйыл көрсөткүч былтыркыга караганда жакшыраак. Биримдикке кирген мамлекеттердин бардыгында товар айлантуу оң динамика көрсөткөн. Анын ичинде Кыргызстандын соода сатыгы 8 айда төмөндөгүдөй көрсөткүчкө жеткен. Ушул жылдын 8 айында ЕЭП мамлекеттери менен товар айлантуу дээрлик 2 миллиард доллардан ашкан. Анын 481 миллион долларын экспорт, 1,5 миллиард долларын импорт түзгөн. Жыл башынан бери Кыргызстандын жалпы соода сатыгынын 46% биримдик өлкөлөрү ээлеген. ЕЭП менен соода жүгүртүү өткөн жылдын 8 айына салыштырмалуу 26% көбөйгөн. Экспорт увеличился на 30%. Импорт из стран ЕАЭС на 24,5%. Экспорт 30% арткан. ЕЭП мамлекеттеринен болгон импорт 24,5% көбөйгөн. Ошону менен бирге дүйнөлүк экономиканы калыбына келүү мезгили жаңы чакырыктарга алып келгенин жана жаңы системалуу көйгөйлөрдү ачып бергендигин белгилегим келет. Энергетика рыногундагы каатчылык, азык түлүктүн айрым түрлөрүнүн жетишсиздиги, соода жана логистикалык жолдорго көз каранды. Сооданы арттырууда жол инфраструктурасы чоң роль ойнойт. Биримдиктин потенциалын толук колдонуп, жүктөрдү ташууну көбөйтүүгө мүмкүнчүлүк бар. Бул багытта биримдикте иштер жүргүзүлүүдө. Ар бир мамлекеттин экономикалык структурасы ар кандай болгондуктан, албетте жалпы эрежеге өтүп атат. Мурда ар ким өзүнүн улуттук кызыкчылыгы негизинде бекитилген эрежелер болгон. Анан бириккенден кийин жалпы эрежеге өтүү үчүн атайын мамлекеттик улуттук парламент ичинде биз сунуштаган ушу мыйзам эрежелерин киргизип атышат, тарифтерди киргизип атышат. Анткени бир келишкен тарифтин негизинде сооданы ыкчам кыймылдатуу, ошо жол эрежелерин бирдей тарифке алып келүү маселеси бүгүнкү күнү мына ушул иш чара мамлекет башчылары ортосунда саясий чечим катары кабылданып атат. Анан биз ошонун техникалык жактарын ар бир өлкөнүн улуттук мыйзамдарын иреттештүү багытында эртеңки күнү ушул экономиканы өнүктүрүп кетүү багытына өзүбүздүн азыркы илимий салымыбызды кошуп атабыз. 2016 жылдан бери биримдиктин ички рыногундагы 80% тоскоолдуктар жоюлган, бирок айрым тоскоолдуктарды четтетүү дагы деле актуалдуу бойдон калып жатканын Акылбек Жапаров белгиледи. Буга катар пандемиядан улам жапа чеккен экономика калыбына келе баштаганына токтолду. На протяжении почти 7 лет проблема функционирования внутреннего рынка без препятствий. 7 жылдан бери тоскоолдуксуз ички рыноктун болушу актуалдуу маселе бойдон калып, анын чечилиши кардиналдык жана прагматикалык мамилени талап кылат. Биримдикке мүчө өлкөлөрдүн бул багыттагы демилгелерине коллегия кылдат анализ жүргүзүп, жана ушул жылы жыйында бекитилген жеңилдиктер жана чектөөлөрдүн тизмесинде тоскоолдуктарды 2022 жылдын биринчи жарым жылдыгында биздин кароообузга киргизүүсү зарыл деп эсептейм. Утвержденного летом текущего года. Ал эми Казакстандын өкмөт башчысы Аскар Мамин ЕЭП мамлекеттеринин биримдиктен тышкы өлкөлөр менен соодасы 596 миллиард долларга жүргүзүлгөнүн айтты. Бул былтыркы жылдын ушул аралыгына караганда 32% көп. Ведется работа по развитию приграничной торговой инфраструктуры. Примерами этой работы являются чек аралык соода инфраструктурасын өнүктүрүү боюнча иштердин жүргүзүлүшү ЭЭПтин негизги соода өнөктөштөрүнүн экономикасынын калыбына келиши менен катар эле сырткы сооданын жакшырышын шарттады. Ушул жылдын январь-сентябрь айларындагы ЭЭПтин башка өлкөлөр менен болгон товар жүгүртүүсүнүн көлөмү 596 миллиард долларды түздү. Бул былтыркы жылга караганда 32%, ал эми 2019 жылдагы пандемияга чейинки көрсөткүчтөн 11% көп. Бул көрүлүп жаткан чаралардын натыйжалуулугунун далили болуп саналат. Также выше уровня до ковидного периода 2019 года на 11%, что является доказательством эффективности принимаемых мер.
Буга катар жүк ташуудагы кыйынчылыктарды четтетүү үчүн электрондук пломбаларды колдонуу көздөлүүдө. Маселе өкмөт башчылардын жыйынында каралды. Бул долбоорго президенттер кол коюшса, биримдиктин ичинде навигациялык пломбалар бардык жүк ташыган транспортка басылат. Аракет товар ташуудагы ишенимди бекемдейт. Ошолордун бардыгы жеңил текшерүү формасына өтөт. Андан тышкары мамлекеттердин арасындагы соода-саттыкка деген ишенимди көтөрүү максатында контролдук функциялардын бардыгын электрондук форматка өткөрүү, бизнес менен мамлекеттик көзөмөл органдардын арасындагы жеңилдетүү маселелерине алып келет. Өз ара ичибиздеги ишенимди жогору деңгээлге көтөрүп, биздин жүк ташуучулар деген азыркы болуп аткан кыйынчылыктардан арылтыш максатында даярдалып атат. Биримдиктин негизги максаты товардан тышкары капитал жана жарандардын эркин кыймылын камсыз кылуу. Мындан улам ЕЭПтин ичиндеги жарандар үчүн ыңгайлуулук жаратуу үчүн насыя тарыхын алмашуу боюнча макулдашылды. Келишимге кол коюлду. Бул кредиттик тарыхтарын банктар бири-бирине берип алмаштырышат да ошол информация боюнча. Бул эмнеге бизге берет? Бизден эми жарандар ошо Белоруссияда, же Арменияда, же Россия, же Казакстанда өзүнө кредит ала алат да, алын кредит тарыхты биздин банктар бири-бирине алмаштырып турушат да. Өкмөттөр аралык кеңештин жыйынтыгы боюнча бир катар документтерге кол коюлду. Алар төмөндөгүлөр. 2021-2024 жылдарга Евразиялык экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин металлургиялык ишканаларын сырьёлук камсыздоо боюнча иш-чаралар планын бекитүү жөнүндө буйрук. Евразиялык экономикалык биримдиги алкагында электрондук сооданы өнүктүрүү үчүн жагымдуу шарттарды түзүү боюнча иш-чаралар планы жөнүндө чечим. Евразиялык экономикалык комиссиянын коллегиясынын 2021 жылдын 21 сентябрындагы номер 129 чечимин жокко чыгаруу жөнүндө чечим. Казакстан Республикасынын аймагында өндүрүлгөн, аларга карата сериялык продукциялардын келип чыгышы жөнүндө сертификатты пайдаланууга жол берилген товарлардын тизмесине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө чечим. Казакстан Республикасынын аймагында өндүрүлгөн, аларга карата сериялык продукциялардын келип чыгышы жөнүндө сертификатты пайдаланууга жол берилген товарлардын тизмесине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө маселе алкагындагы тапшырма. Евразиялык экономикалык биримдигинин алкагында алкоголдук рынокту жөнгө салуу жөнүндө келишим долбоору үстүндө иштен жүрүшү тууралуу маселе алкагындагы тапшырма. Евразиялык экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин ортосундагы 2020 жылкы өз ара сооданын абалы жөнүндө буйрук. 2021-2022 жылдарга агроөнөржай комплексин өнүктүрүүнүн биргелешкен болжолдору. ЕЭПке мүчө өлкөлөрдүн айыл чарба продукциясы, азык түлүк, зыгыр буласы, тери сырьёсу, пахта буласы жана жүн боюнча суроо талаптары жана сунуш баланстары жөнүндө буйрук. Евразиялык экономикалык биримдигинде өндүрүлүшү 2024 жылга чейин камсыздала турган медициналык пайдалануу үчүн стратегиялык маанилүү дары-дармектер жана фармацевтикалык субстанциялар менен камсыздоо деңгээлин жогорулатуу боюнча иш-чаралар планын бекитүү жөнүндө буйрук. ЕЭП алкагында кредиттик таржымалга киргизилген маалыматтарды алмашуу тартиби жөнүндө келишим. Евразиялык экономикалык биримдиктин 2020 жылга бюджетинен аткарылышы тууралуу отчет жөнүндө жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин чечим долбоору жөнүндө чечим. Евразиялык экономикалык биримдиктин 2022 жылга бюджети жөнүндө Евразиялык экономикалык кеңештин чечиминин долбоору жөнүндө чечим. Евразиялык экономикалык биримдиктин жана Евразиялык экономикалык комиссиянын сотунун финансы чарбалык ишмердүүлүгүнө ревизия жүргүзүү жөнүндө буйрук. Жогорку Евразиялык экономикалык кеңешине, Евразиялык экономикалык комиссиянын кеңешинин мүчөсүнүн талапкерлигин көрсөтүү жөнүндө буйрук. Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин жыйынын өткөрүү убактысы жана орду жөнүндө буйрук. Ушул жылга белгиленген Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин акыркы жыйыны аяктады. Ушуну менен Казакстан өзүнүн төрагалыгын жыйынтыктап, кезек Кыргызстанга өткөрүлдү. Жазгүл Сейдахматова, Жанадил Абубакир уулу, Армения, Ереван шаары.